Мугалим. Мугалим бул чырак, түндү жаркыткан, өз милдетин аткарууга ашыккан, нечендеген окуучуга талыкпай билим берип, бул дүйнөнү тааныткан, өз өмүрүн мектеп үчүн арнаган, адал эмгек ак сөзүнөн танбаган, аруулукту жүрөгүнө туу тутуп, акылынан тарбиялык бал тамган, түйшүгү көп оор кесипти аркалап, өз кайгысын өзгөлөрдөн жашырат, окуучуга мээрим төгүп окутуп, жакшы инсан болуусуна талпынат. Мугалим бул мөмөлүү бир дарактай, тамырында билим суусу аккандай, табигатты жаш муундарга таанытып, талбастыгы ташка тамга баскандай, турмушуна, кесибине үлгүргөн, жалкоолукту четке кагып түңүлгөн, түйшүк тартып турса дагы жашоодо чүнчүбөстөн жылмайганды үйрөнгөн. Мугалимдик бийик кесип, чынында илим жатат анын түпкү сырында. Ак эмгегин даңазалап жазышкан канчалаган калемгерлер ырында. Баалайлычы мугалимдин кадырын, мертебесин, зоболосун сабырын. Мүрөк суудай тунуктукту ыроолойм, мугалимдер аман болсун ар дайым.